Бүгүн Исаевтин Азизовго карата берилген доарызы каралат. Доогер Айбек Исаевтин ар пайда алган аянтын жоопкер Азизов Бакыттын уйлары тебелеп эгинге зыян келтирген. Ошого байланыштуу келтирилген чыгым катары 197,096 сомду өндүрүү үчүн Исаев расмий түрдө сотко доарызы менен кайрылган. Саламатсыздарбы? Доогер, мен сиздин доарызыңызды жанага тиркелген далил кагаздарыңызды толук танышып чыктым. Бакыт Бекович, сот сизге доогер Исаев Айбек Нурдыновичтин доарызынын көчүрмөсүн, ага тиркелген иш кагаздарын, айдоо аянтына келтирилген чыгымдардын кагаздарын тапшырат. Ошо кол коюп койсоңуз. Айбек Нурдинович жана Бакыт Бекович, маселени тынчтык жолу менен чечүүгө мүмкүнчүлүк болобу? Уруксат этсеңиз, урматтуу судья. Мен башынан эле бул экөөбүз канча жылдан бери кошунабыз. Мен тынчтык жолу менен чечели дегем. Жоопкер ага дегенде каршы эмес болчу. Анан доону төлөй баштаганда эле кыйынга тура баштады. Отуруңуз. Сиз эмне дейсиз? Ал учурда менин шартым жок болчу. Менимче бул маселени чечсек болот. Анда мен сиздерге ойлонуп көрүүгө убакыт берейин. Себеби маселени тынчтык жолу менен чечүүгө мүмкүнчүлүгүңүздөр бар. Экөөңөр тең жакшы коңшулар экенсиңер, ошол боюнча каалооңорго мен тилектеш болот элем. Бул окуя өткөн жылдын май айында Сокулук районунда болгон. Арпа айдалган 10 гектар жерге белгисиз уйлар кирип, 1 гектар жыйым теримди үзгүлтүккө учураткан. 12 чендери болуп калган. Мага кабарлашты. 10дон ашуу куюп жайылып жүрөт деп. Ой, жөн эле 1 саатка алга жетип келдим. Келсем жөн эле жайнап, 10дон ашуу куй, май кандап, тебелеп, тойгондордон жуушап жатат. Эмне кылыш керек? Жердин ээси талашта кирейи тийип калбасын деп малдын издерин сүрөткө тартып алып, айыл өкмөтүнө жер тебелендиси жөнүндө акты түздүрүп, жоопкерге кол койдуруп алган. Анын айтымында уйлардын ээси келтирилген чыгымды көтөрүп берүү убадасын берген. Тилекке каршы азыркы күнгө чейин жоопкер убадасына турган эмес. Бир жума мурда эле келип кеткен. Баары сонун болчу да. Ээ бир сүйүнүп койгон эмес. Кудай буйурса мына августтун ортосунда жыйынууну баштайм деп. Жана окуядан кийин карачы эми. Мал ээси Бакыт Азизов бул дооматты толугу менен колдобойт. Күнөөсүн жарым жартылай мойнуна алат. Өз сөзүндө ал келтирилген зыяндын гана суммасын төлөп берүүгө макул. Моралдык жана башка ага доомат катары коюлган чыгымдарды төлөөгө каршымын дейт. Мен 12 уюм бар. Эртең менен малдарды жайытка айдап кайтарып жүрдүм. Саатымды карасам 12 болуп кетиптир. Барып үйгө бир чен чай ичип келе калайын деп ордума балдарымды жиберсин, балдарым жок экен. Эми мал деген мал да. Жайытка кирип кетиптир. Барага алып эле айдап чыктым. Тиги Айбектин кечирим сурадым. Кечирип кой, малдар кирип кетиптир. Мына ошол танып кетпесин өзүң кошо чакыр мына. 5 киши келип кол койду. Доогер Айбек Исаев айласыздан сотко кайрылат. Доо арызына келтирилген материалдык жана моралдык зыянды, андан тышкары эгүү учурунда сарпталган чыгымды Бакыт Азизовтон талап кылат. Бирок жоопкер бул арызды четке кагууда. Кеткен чыгымды мен төлөп берейин десем жок деп мага көп суммада акчаны талап кылып атпайбы. Болгону ошол мал деген мал да, мен атайынанын жайган жокмун да. Сүйлөшүүлөрдөн улам Бакыт Азизов тебелендеги калган жердин ээсине 8870 сом деп саналган чыгымды гана төлөп берди. Жоопкерден түшпөй калган пайданы өндүрүү, моралдык жапа чеккен жана жактоочунун кызматына кеткен чыгымдарды өндүрүү боюнча маселе талаш бойдон калды. Сот келатат, ордуңуздардан туруңуздар. Саламатсыздарбы, отуруңуздар. Сот отуруму ачык деп жарыяланат. Сот отурумунда Исаев Айбек Нурдыновичтин жоопкер Азизов Бакыт Бековичке карата жер аянтына келтирилген материалдык чыгымды өндүрүү боюнча иши каралат. Сотко келген тараптар жөнүндө маалымат берсеңиз катчы. Сот отурумуна доогер Исаев Айбек Нурдынович жана анын жактоочусу Исмаилов Жумабек Капарович, жоопкер Азизов Бакыт Бекович жана анын жактоочусу Сүйүнәлиева Чынара Кемеловналар келишти. Тараптар өздүгүн тастыктаган документтерин тапшырышты. Отуруңуз. Доогер, ордуңуздан туруп өзүңүздү тааныштырып койсоңуз. Мен Исаев Айбек Нурдынович 1958 жылы туулгам. Азыркы тапта райондук спорт комитетинде машыктыруучу болуп эмгектенем.
жашаган жерим Лейлин көчөсү 59. Отуруңуз. Жоопкер. Туруп өзүңүздү тааныштырып коюңуз. Азиз Бакытбекович. 1968 жылы туулган. Учурда иштебейм. Мал менен үйдөмүн. Жашаган жерим Правда көчөсү 82. Отуруңуз. Сот курамы жарыяланат. Төрагалык кылуучу Калимбетова Мактым, катчысы Алмазбекова Жыпар. Жарыяланган курамга каршылык барбы? Ишенесиздерби? Сиздер. Сизде. Сот курамына ишенеби? Сизде. Баш тартуу жок. Отуруңуздар. Тараптар, сот сиздердин процессуалдык укуктарыңыздар менен милдеттериңиздерди түшүндүрөт. Иштин ичиндеги материалдар менен таанышууга, талаш боюнча көрсөтмө берүүгө, өтүнүч келтирүүгө, сот курамынан баш тартууга далилдерди берүүгө укуктуусуздар. Ошондой эле берилген укуктарды ак ниеттүү пайдаланууга милдеттүүсүздөр. Укугуңуздар түшүнүктүү болдубу? Сиздер. Сиздер. Түшүнүктүү. Отуруңуздар. Иш боюнча өтүнүч барбы? Урматтуу судья, жоопкер өз ыктыяры менен 8870 сомду келтирилген чыгым катары төлөп берди. Андыктан бул ишти эске алуу менен жоопкерден түшпөй калган киреше, моралдык компенсация жана жактоочунун акысын өндүрүп берүүнү талап коем. Ишке менин өзгөртүлгөн доо арызымды жана акчаны алдым деген тил катымды тиркеп коюңузду өтүнөм. Ошондой эле бул сот отурумуна Молдошев Нургазыны күбө катары чакырууңузду өтүнөм. Себептен ал бодо малдар ал жерде көпкө чейин оттоп жүргөндүгүн тастыктап бере алат. Катчы аркылуу бериңиз. Таанышууга жоопкерлерге. Отуруңуз. Жоопкер жана жактоочу, сиздердин пикириңиздер келтирилген өтүнүч боюнча. Мен доо арызына өзгөрүшүнө эч кандай деле каршылыгым жок. Бирок күбөнүн суралышына мен макул эмесмин. Анткени ал күбөнүн билдирүүсү соттук териштирүүгө анча деле маанилүү эмес го дейм. Отуруңуз, сиздин пикириңиз. Урматтуу судья, мен дагы күбөнүн суралышына каршымын. Анткени менин оюмча ал кандайдыр бир жаңы же маанилүү маалыматты бере албаса керек. Ал эми өзгөртүлгөн доо арызды ишке тиркешиңизге каршы эмесмин. Отуруңуздар. Сот доогердин өтүнүчүн угуп аныктайт. Өтүнүч канааттандырылсын, ишке келтирилген өзгөртүлгөн доо арыз тиркелсин, күбө катары Молдошев суралсын. Күбө сот залындабы? Ооба. Анда сиз сыртка чыга туруңуз, керек мезгилде чакыртып алабыз, алыс кетпеңиз. Жоопкер жана жактоочу, сиздердин өтүнүчүңүздөр барбы? Ооба, урматтуу судья, бизде дагы күбө бар эле. Окуя болгон күнү доогердин айдоосунда койлорда жайылып жүргөнүн көргөн экен. Урматтуу судья, мен жактоочунун өтүнүчүн колдойм жана канааттандырып беришиңизди сурайм. Урматтуу судья, мен каршымын. 2015 жылдын 2 майда тебеленген, аны комиссия мүчөлөрү дагы аныктап бере алат. Ошол мезгилде издери жаңы болчу. Сиздин пикириңиз. Урматтуу судья, мен дагы күбөнүн суралышына каршымын. Анткени биз расмий актыны тапшырбадыкпы? Ошол айдоо аягынды иликтеп жатканда комиссия жүргөндө тигил өзү да катышкан. Ошондо эмне үчүн билдирбейт? Анан күбө кандайча пайда болуп калган? Мен бул тууралуу жакында эле уктум. А эмне үчүн сиз доогерге ишеним арттырып мага ишенбейсиз? Эгерде ал биринчи кайрылса, укугу күчтүү болуп калабы? Жоопкер, сиз өзүңүздү колго алып, сабырдуулук кылып сотто экениңизди унутпаңыз. Отуруңуз. Жоопкердин өтүнүчү канааттандырылсын, иш боюнча күбө катары Муктарова суралсын. Күбө, залдасызбы? Чыгып турсаңыз, алыс кетпеңиз, чакыртып алабыз. Анда доо арыз окуп жарыяланат. Доо арыз. Исаев доо арызында 10 гектар арпа айдаган жерин 2015 жылдын 2 май күнү саат 12 чендерде Азизовдун 12 баш үйү жайылып 1 гектар аянтын тебелеп зыян келтирилгенин, ошол эле күнү келтирилген чыгымдарын аныктоо үчүн айыл өкмөтүнө кайрылса, алар чыгымды аныктоого комиссия түзүшүп, айыл өкмөтүнүн жер адиси, айылдык кеңештин депутаты, аксакалдар сотунун төрагасы өзү жана жоопкердин катышуусунда анын уйлары тебелеген жерди карап акты түзүлгөндүгүн, актыга Азизов өзү кол коюп бергендигин, ал уйлардын кароосуз калтырып түштөнүүгө кеткенин айтып, келтирилген чыгымды бир айдын ичинде төлөп берем деп убада бергендигин. Бирок айткан убакытта
Бүлөй албай күздө төлөгө суранганын ага макул болуп андан тил кат жазып берүүсүн сураса, тил кат жазуудан баш тарткандыгын, андан чыгымды төлөөнү сурап үйүнө бир нече жолу барса үйүнөн чыкпай койгонун, акырында төлөөдөн баш тарткандыктан жактоочу алып сотко арызданууга аргасыз болгондуктан келтирилген материалдык чыгым үчүн 25 000 сомду өндүрүп берүүнү сураган. Бардыгы болуп келтирилген чыгым үчүн 8870 сом, түшпөй калган киреш үчүн 158226 сом, моралдык чыгымга 25 000 жана жактоочунун кызмат акысына 5 000, жалпы 197096 сом өндүрүп берүүнү сураган. Бирок сот отурумунда доо арызын өзгөртүп 8870 сомду жоопкер өз ыктыяры менен төлөп бергендигин көрсөтүп, калган чыгымдарды өндүрүүнү сурайт. Доогер, ордуңуздан туруп дооңузду колдойсузбу? Урматтуу судья, мен доо арызымды колдойм. Отуруңуз. Жоопкер, сиз арыз менен макулсузбу? Урматтуу судья, мен анын талаптарына макул эмесмин. Анда көрсөтүлгөн акча өтөлө аша чаап кетти. Мени түшүнсөңүз, мындай болбойт, мен колдобоймун. Мен сизди түшүнүп турам, бирок өзүңүздү колго алып, сабырдуу кылып, сотто экениңизди унутпаңыз. Отуруңуз. Айдоо Аянттын зыянга учураганы каралууда. Айбек Исаев Бакыт Азизовду сотко берген. Себеби жоопкер Азизовдун уйлары Исаевдин Айдоо Аянтында эгилген арпаны тебелеп, түшүмүн зыянга учураткан. Жоопкер Азизов уйлар анык экенин жана алар доогердин айдоосуна кирип кеткендигин танбайт. Бирок доогердин түшпөй калган киреши катар 158226 сом, моралдык чыгым деп 25 000 сом жана жактоочунун чыгымына деп суралган 5 000 сомду төлөөдөн баш тартууда. Тараптар тынчтык жолу менен болгону 8870 сомго бааланган келтирилген чыгымды гана чечишкен. Жыйынтыгы жоопкер доогерге ал сумманы тапшырган. Эми мындан аркысы кандай чечилет алдыда чогуу күбөө болобуз. Доогер, сөз сизге берилет. Урматтуу судья, мен ар кимге далилдеп жатып тажадым. Акыркы үмүтүм сизде. Күйүүчү майга чыгым болдум. Трактордун кызматычы. Үрөөнүмчү. Андай үрөөн абдан баалуу деп эсептелет. Ал баарында эле жок. Аны издегенимчи. Издеп таап келип эксем. Анан бир жарым өткөндөн кийин кашайып мунун уйлары келип төбөлөп жатпайбы? Мына 2015 жылдын 2 майында мага кабар түштү. Сенин айдоңдо 12 бодомал оттоп жүрөт деп. Дароо жолго чыгып келсем, кошуналашым айтып калды, бул бакыттын уйлары болчу деп. Анан бир аздан кийин өзү да келип калды. Келип кечирим сурады. Мен дароо эле айттым, мен эми чыгымды төлөп бересиңби? Десем, ал айтты, мен күзгө чейин күтө турчу деп. Эми күзгө чейин мында акча жоктугун билип, макул болдум. Бирок мен мындан сурадым, тил кат жазып бер дедим. Тил кат жазып берсем баш тартты. Андан аргасында мен барып, айыл өкмөтүнө кайрылдым. Алар комиссия түшүп, дароо канчалык зыян келгендигин далилдеш үчүн комиссия түзүштүк. Комиссия мүчөлөрүнө айылдык кеңештин жер адиси боюнча адиси, айылдык кеңештин депутаты, аксакалдар сотунун төрагасы жоопкер жана менин катышуумда алар комиссия түзүлүп, жердин канчалык зыян келтирилгенине иликтеп, кортунду чыгарышты. Ага жоопкер да кол коюп берди. Анан булардын баары аныкталып бүткөндөн кийин мен жоопкерден сурадым, эми акчаны төлөп бересиңби деп. Бул айтты, мен күзгө чейин күтө тур деп. Эми күзгө чейин мында акча жоктугун билип, мен макул болдум. Бирок тил кат сурадым. Тил кат жазып бер деп. Ал тил кат жазып бер десем, бул баш тартты. Андан кийин мен сотко арыз жазууну жаздым. Сиз ошо комиссия түзүлүп, жерди аныктаган мезгилде жоопкер өзү катышкан деп атасыз. Ошол түзүлүп аткан учурда нааразычылыгын билдирди беле? Ооба, бул катышкан жоопкер. Ошол комиссия жерди иликтеп канчалык зыян келтирилгенин билишип, тактап кортусун чыгарып кол койдурганда бул макул болуп кол койгон. Андан кийин анын нааразычылыгын билдирип атпайбы? Сизде суроо бар. Эмнеге жоопкер доонун калган акчасын төлөөдөн баш тартты? Жоопкер болсо мен көрбөй калган кирешени, моралдык компенсация жана жактоочунун акысын төлөөдөн такыр укугум жок экен. Мен сага бердим го келтирген чыгымдан акысын. Ошого ыраазы болуп ала бербейсиңби? Сен канча чыгым киреш аларын мен каяктан билем? Берген ыраазы болчу, тириңдебей. Мен сенден башка эч нерсе сураган жокмун. Болгону мыйзам түрүндө талап кыла аламбы? Тартипти сактагыла. Эгерде дагы кайталанса, жоопкерчиликке тартылып каласыңар. Отуруңуз. Доогер, сизге мындай суроо. Учурда ушул маселенин калганын тынчтык жолу менен бүтүрсө болобу? Мен муну башынан эле айтып келе жатам. Бирок мына азыр өзүңүздөр көрүп алдыңыздарбы? Кандай мамиле жасап жатат?
Андыктан бул адамдан тынч жол менен иш бүтүрүүгө болбойт го. Дагы суроо барбы? Урматтуу судья, башка суроом жок. Отуруңуз, отуруңуз. Сөз жоопкерге берилет. Туруңуз. Урматтуу судья, доогер өтө эле аша чап кетти. Ооба, 12 баш уюм бар экенин танбайм. 2015 жылдын 2 майында малдарды айдоодон олоорак жерде кайтарып жүрдүм. Эч нерсеге алаксыбай малды гана кайтарып жүрдүм. Саат карасам 11:00 өтүп калыптыр. Түштөн алайын деп үйгө барып, ордума баламды жиберейин деп келсем, үйдө уулум жок экен. Антип-минтип шашып-шып келсем, малдар айдоого кирип кетиптир. Дароо малдарды айдоодон коолап чыктым. Доогерден кечирим сурадым. Кетирген чыгымды төлөп берем деп. Ошол малда акчам болбой калды. Анан жылдын аягына чейин күтө турун сурандым. Башында макул болду. Кийин мага ишенбестигин көрсөтүп, тил кат сурай баштады. Анын бул кадамы мени ызалантты. Себеби экөөбүз бир айылдаш катары күн көрүп келебиз. Бири бирибизди жакшы тааныйбыз. Дагы кайталап кетейин, 12 баш малым бар. Аны өз күчүбүз менен багып, саап сүтүн сатып күн көрүп келебиз. Үйдө иштебеген келинчегим, 5 балам бар. А эмне үчүн мен муну чүпөй алган кирешеси менен төлөшүм керек? А бул канча киреш алары мен каяктан билем? Моралдык чыгым дейт. А эмне үчүн моралдык чыгым менен төлөшүм керек? Жактоочунун кызмат акысы дейт. Жактоочуга өзүм муктаж болду да, мен эмес да. Башында айткам күтө тур, төлөп берем деп. Сизде суроо барбы? Сурооңуз. Ооба. Бакытбекович, айтыңызчы, жанагы айдоону тебелегендиги жөнүндө акт түзүлүп жатканда доогер чыгымдын так суммасы жөнүндө сөз кеп кылдыбы эле? Доогер чыгымдын так суммасын айткан эмес. Ал түшпөй алган кирешесин, моралдык жана жактоочунун акысы жөнүндө таптакыр сөз болгон эмес. Мал канча убакыт кароосуз калды эле? Так айта албайм. Бирок бат эле келгендей болгом. Айтсаңыз, жайыт менен сиздин үйүңүздүн аралыгы канча? Жөө басса канча убакыт алат эле? Бул жол менен 1-1.5 чакырым. Бирок 15-20 мүнөттө келгем. Азизов, айтыңызчы, сиз доогерге зыян, анан чыгым келтиргениңизди мойнуңузга аласызбы? Мен келтирген чыгымды мойнума алып төлөп бердим го. А эмне үчүн мен түшпөй алган кирешесин, моралдык жана жактоочунун кызмат акысын төлөшүм керек? Мен ошого каршымын. Менин жактоочунун жардамына пайдалануу укугум жокпу? Укугум бар. А бирок мен эмне үчүн сени ан үчүн төлөшүм керек? Сен акчам жок деп атып, өзүң жактоочуңа акча табылып турго. Мен эмне сенден кем бекен? Кыргызстандын жараны катары мен өз кызыкчылыгымды коргоого укугум бар да. А мен эмне камыштын арасынан чыгып турмун? Каяктан билем сен камыштын арасынан чыктымы же жерден чыктымы? Эмне кыйкырасың сен? Сен дагы кыйкырасың. Болду. Тараптар, кыйкырбаңыздар. Эгерде дагы кайталана турган болсо, сот отурумунун тартибин бузгандыгыңыздар үчүн административдик жоопкерчиликке тартыласыздар. Мени түшүндүңүздөр деп эсептейм. Отуруңуздар. Кимде дагы суроо бар? Тактасак болобу? Тактаңыз. Азизов Бакыт, учурда ушул маселени тынчтык жолу менен чечүүгө мүмкүнбү? Доогер белгилегендей, ал сүйлөшүү жолуна барган экен го. Албетте мен каршы эмесмин. Бирок менден талап кылынып жаткан акча аябай эле көп. Менде мындай акча жок. А мындан аркысын мыйзам ченемди сот өзү чечип берсин. Бакыт Азизов, сиз айтыңызчы, айдоо аягын текшерип жатканда катышкансыз да, ошондо эмнеге нааразылыктарды билдирген эмес? Доогер менден түшпөй алган кирешесин, моралдык жана жактоочунун кызмат акысын сурарын кийин каяктан билем? Биздин айылда биринин малы биринин айдоосуна кирип кеткен учурлар көп эле болот. А муну сүйлөшүү жолу менен жана адамгерчилик мамиледе эле чечилет. Дагы суроолор барбы? Жок. Сизде? Сиздерде? Отуруңуз. Күбө Молдошевду чакырып койгула. Күбө Молдошев, кириңиз. Өтүңүз, орун алыңыз. Аты жөнүңүздү, жашаган иштеген жериңизди айтып койсоңуз. Молдошев Нургазы Керимович, 1981 жылкымын, Озерной көчөсүнүн номер 15 үйүндө турам. Дыйканчылык менен алекмин, эртеден кечке таладамын. Урматтуу күбө, эгерде билип туруп жалган көрсөтмө берсеңиз же көрсөтмө бергенден баш тартсаңыз, Кыргыз Республикасынын Жаза кодексинин 330-331 беренелерин негизинде жоопкерчиликке тартыларыңызды сот эскертет. Түшүнүктүүбү? Анда катчык көргөзгөн кагазга кол коюп коюңуз. Сурооңуздар болсо берсеңиздер болот. Азиздин уйлары Исаевдин айдоосунда жүргөнүн өзүңүз көрдүңүз беле? Ооба, май айы болчу. Мен айдоо аянты менен Айбек байкенин айдоо аянты жакын жерде түшкөн мал болчу. Мен көлөкөлөп жатып битке эс алып алайын деп көзүм илинип кетиптир. Анын ойгонуп чатырдан чыксам эле Айбек байкенин айдоосунда
он чакты уйлар жүрүптүр. Анан ошо замат мен Айбек байкага чалып уйлар тууралуу кабарладым. Анан кабарлап туруп эле айдоосуна жөнөдүм. Биздин айдоону ортосунда канал бар, ошо канал бөлүп турат. Анан каналдан айланып баргычак эле бир 5-8 мүнөттүк убакыт алды. Анан уйларга жетип айдап атсам бакыт келип калды кыйкырынып эле. Көрсө уйлар ушунук экен. Анан өкөлөп айдап чыгып койгонбуз. Сиз алгач уйларды так ошол айдоодон көрдүңүзбү? Ооба, жана айтпадым ошо айдоодон көрдүм деп. Жанында кожоюну жок болчу. Мен баргыча узак убакка чейин оттошсо керек, бир топ жерлер тебеленип калып туруп болчу. Азиз малдардын эмнеге карабыз калганын түшүндүрүп берди беле? Ооба, үйүнө түштөнүп алайын деп кетип, анын үй бүлөлүк маселелер менен кармалып калгандыгын айтты. Менде башка суроо жок. Жоопкер жана жактоочу, сиздерде суроо барбы? Бодо малдар айдоодо канча убакыт жүргөнүн так айта аласызбы? Так айтуу кыйын го, бирок мен отону бүтүп түштөнүүгө отурганда ошо каналдын жээгинде оттоп жүрүшкөн болчу. Анан мен уктап кетиптирмин, ойгонуп карасам айдоодо жүрүптүр. Менинче бир сааттан ашык убакыт жүрдү го дейм. Рахмат, башка суроом жок. Дагы суроолор болобу? Башка суроо жок. Анда күбө орун алып алыңыз. Күбө Муктарованы чакырыңыздар. Күбө Муктарова, кириңиз. Орун алыңыз ошол жерден. Аты жөнүңүз, иштеген, жашаган дарегиңизди айтып койсоңуз. Муктарова Жылдыз Искендеровна, 1983 жылкымын Коенкозов көчөсүнүн номер 74 дарегинде турам. Иштебейм, үйдөмүн. Урматтуу күбө, эгерде билип туруп жалган көрсөтмө берсеңиз, же көрсөтмө бергенден баш тартсаңыз, Кыргыз Республикасынын Жаза Кодексинин 330-331 беренелеринин негизинде кылмыш жоопкерчилигине тартылууңуз жөнүндө эскертет сот. Түшүнүктүүбү? Анда кагазга кол коюп койсоңуз, катчы көрсөткөн. Сурай бериңиздер. Күбө, сиз Исаев Айбектин айдоосун Азизовдун уйлары тебелеп салгандыгы жөнүндө уктуңуз беле? Ушулар жөнүндө эмнелерди айтып бере аласыз? Ооба, ошондо мен элесепет менен жолдошума түшкү тамагын алып бара жаткам. Анткени биздин айдообуз Айбек байкенин жанында. Анын айдоосунда койлор жайылып жүргөнүн көрүп, Айбек байке буйыл айдоосун толук айдаган эмеско деп койгом. Анан кайра келе жатсам, ал жакта кишилер айда эле айда, ооба айда эле айда деп кыйкырып өкүрүп жүргөнүн көргөм. Түшүнгөнүмө караганда Исаевдин айдоосунда уйлардан тышкары койлордо жүргөн экен да, э? Ооба, ошондой. Кое турчу сен. Сен алмаштырган жоксуңбу? А мүмкүн башка айдоо болбосун. Ой, сиздин айдооңузду мен жакшы билем, эмне билбейт деп атасызбы? Тигил беш теректин жанындагы да. Ой, аны мен тиги кышын деле Алымбекке сатып ийгем. Билем ал жерде койлор жайылып жүргөн. Себептен да ал ошол жылы айдаган эмес, ичине жер эс алсын деп. Апей, ал жерди мен сүтүк экенде эле жүрбөймүнбү? Анда мен адашыптырмын, кечирип койгула. Имотам, андай нерселерди айтып койбойсузбу? Сатам деп койсоңор им каап мейлеби? Айыл чоң эмес го, билесиң да, кудай берип эле. Тараптарда дагы суроо барбы күбөгө? Менде жок. Сизде? Сиздерде? Бизде жок. Сиз бошсуз, бара берсеңиз болот. Отурсам болобу? Бош орун болсо отуруп алыңыз. Тараптар жана күбөлөр суралып бүткөндүктөн сот иштин ичиндеги кагаз жүзүндөгү далилдерди иликтөөгө өтөт. Ишке Исаевка таандык 10 гектар жердин бар экендигин аныктаган көз акты 2015 жылдын 2 майында түзүлгөн Исаевдин айдоо аянтына мал тебелегендигин тастыктаган акты, ага түзүүгө катышкан өкмөттүн жер адиси, айылдык кеңештин депутаты, аксакалдар сотунун төрагасы жана доогер менен жоопкердин катышкандыгы тастыкталат. Маалымдама баракчага караганда 1 гектар жерге кеткен чыгым 8870 сомду түзгөндүгү көрүнөт. Мындан сырткары 2015 жылды 1 килограмм арпанын баасы 40 сом түзгөндүгү көрүнөт. Жана көрбөй калган кирешенин эсеби 20% түзүп, анын баасы 158226 сом болгон. Мындан сырткары жактоочуга төлөнгөн квитанция 5000 сом. Маалымдама баракчага караганда Азизовго тиешелүү 12 баш бодо мал бар экендигин айыл өкмөтү тастыктайт. Дагы толуктоолор барбы тараптар сиздерде иш боюнча? Жок. Жок. Сиздерде? Бизде жок. Жок. Анда жарыш сөзгө өтөбүз. Сөз доогер сизде. Урматтуу судья, менин доо арызым толугу менен канааттандырышын өтүнөм. Мен
күйүчү майга күйгөн маз келгенсип, азыр шылдыңга да алындым. Бакыттын кылган мамилесине чыдай берип тажадым. Бул башында эркекче сөз берген, бирок ал сөзүнө тура алган жок. Анан дагы бул жака келип алып туруп, мындай сөздөрдү, биз мындай иштерди кошуналар эле чечип коёт элек дейт. Алдамчы десе. Доогер, анчалыкка кетпеңиз, отуруңуз. Сөз жактоочу Исмаилов Жумайке берилет. Урматтуу судья, сот отурумунун катышуучулары, Доогер Исаев Айбектин Азиз Бакыттан келтирген чыгым үчүн 8870 сом, түшпөй калган киреши үчүн 158226 сом, моралдык чыгымга 25000 сом, жактоочуга төлөнгөн 5000 сом бардыгы 197096 сом койгон доосу негиздүү, туура жана жөндүү экендиги сот отурумунда даана ырасталып аныкталды. Исаев Айбектин арпа айдаган айдоо аянтына Азиз Бакыттын 12 баш сааны уюу 2 май 2015 жылы кирип, тебелеп, оттоп, айдоо аянтын 20% жарас кылганы калесиз далилденип отурат. Айдаш үчүн кеткен 8870 сомду Азиз Бакыт өз ыктыяры менен төлөп берди. Ушул акчаны Азиз Исаевди аябай угара кылып, канча убактысын кетирип, суй жыгып, көрүнгөн шылтоолор айтып, аны саз келгизип, келекелеп жүрүп төлөгөн. Эгерде Азиз Бакыт бир айылдаш жана кошуналык кылып өз убагында төлөгөндө, анда моралдык чыгым жана адвокатка төлөнгөн акча чыкмак эмес. Иш сотко жетпей бүтмөк. 2015 жылы ушул айыл арпадан болуп көрбөгөндөй түшүм алган. Демек түшпөй калган киреше 158226 сом туура, моралдык чыгымга 25000 сомду эң туура койгон, калыс койгон. Жактоочуга төлөнгөн 5000 сомду талашуунун эч кажети жок. Азиз Бакыттан төлөөгө эң сонун шарты болгон, мүмкүнчүлүгү болгон. Жайдын саратан күнүндө 12 баш сааны уйдан эмне деген суу салынып алынат? Ал канча миң сом акча болот? Кыргыз Республикасынын жарандык кодекстин 14-16, 993, 1027 жана 1028 берилердин негизинде дуарыста көрсөтүлгөн сумма толук түрдө өндүрүлгө жатат. Урматтуу судья, Азиз Бакыт 8870 сом төлөдү. Эми 1188226 сом өндүрүп боюнча чечим чыгарып берүүнү сураймын. Отуруңуз. Жар сөз жоопкерге берилет. Урматтуу судья, доорусту канааттандырыш калтырууңузду сурайм. Уйларымды караос калтырганымды мойнума алам. Муну атайын десаган жокмун. Кудай өзү күбө. Дагы жакшы жабыркагандар болгон жок. Менден талап кылынып аткан акча өтө эле көп. Дагы сиздерден кайрылам, урматтуу судья, доогер. Сиздер менин абалымды түшүнүп аракет кылууңуздарды сурайм. Менин да үй бүлө бала чака деген бар. Рахмат. Отуруңуз. Сөз жактоочу Сүйүн Алиева Чынарада. Урматтуу судья жана сот отурумунун катышуучулары. Мен жоопкердин жактоочусу катарында төмөнкү жагдайларга токтолуп кетким келет. Азизов Бакыт эч качан өз күнөөсүн танган эмес. Жана келтирилген чыгымды төлөп бергенге башынан эле макулдугун берген. Бирок ойлогон ойду кыстаган турмуш жеңет болуп, өз үй бүлөсүнүн материалдык ал акыбалына байланыштуу доогерге келтирилген чыгымды дароо эле төлөп бергенге мүмкүнчүлүгү болгон жок. Анан калса өзү дагы келинчеги да иштебесе, үй бүлөдө 5 жашы жете элек бала бар болсо, анан кантип эле дароо бардык чыгымды төлөгөнгө мүмкүнчүлүгү болсун? Урматтуу судья, ушул жагдайды эске алуу менен доогер талап кылган түшпөй калган кирешенин өлчөмүн мыйзамдын негизинде канааттандырууңузду өтүнөм. Мындан тышкары Кыргыз Республикасынын жарандык кодексинин 1027 беренесинин 3-чү пунктуна ылайык доогер талап кылган моралдык зыяндын өлчөмүн канааттандыруусуз калтырууңузду суранам. Отуруңуз. Тараптар, реплика барбы? Жок, реплика сиздерде. Жок. Сиздерде жок да? Жок. Жок. Отуруңуздар. Сот кеңешме бөлмөгө кетет. Ордуңуздардан туруңуздар. Сотто Айбектин доо арызы каралууда. Доо арызда Бакыт Азизовдун уйлары арпай келген 1 гектар айдоо аянтты тебелеп жараксыз абалга келтирген деп көрсөтүлгөн.
Ошон кесепетинен доогер жоопкерден 197,096 сомдук чыгымды өндүрүп берүүнү талап кылууда. Жоопкер келтирилген кемчилигин мойнуна алат, бирок чыгымды төлөөгө каршы. Сот кандай чечим чыгарат? Азыр күбө болосуздар. Ордуңуздардан туруңуздар, сот келатат. Чечим резолюциялык бөлүмү 9 апрель 2016 жылы төрагалык кылуучу Калимбетова, катчысы Алмазбекова, доогер Исаев жана анын жактоочусу Исмаилов, жоопкер Азизов анын жактоочусу Суйналиеванын катышуусунда ачык соттук отурумда Исаев Айбек Нурдиновичтен Азизов Бакытбековичке карата 197,096 сомду өндүрүү жөнүндөгү доо арызын карап, Кыргыз Республикасынын жарандык процессуалдык кодексинин 197-201 беренелерин колдонуп сот чечим кылат. Исаевдин доо арызы жарым жартылай канааттандырылсын. Азизовдон Исаевдин пайдасына көрбөй калган киреше 158,226 сом, жактоочуга кеткен чыгым 5,000 сом, бардыгы болуп 163,226 сом өндүрүлсүн. Доо арыздын калган бөлүгү канааттандыруусуз калтырылсын. Азизов Бакытбековичте мамлекеттик алым 16,322 сом 60 тыйын өндүрүлсүн. Чечимге нааразы тарап 30 күн ичинде апелляциялык арыз келтирүүгө укуктуу. Төрагалык кылуучу кол коёт. Отуруңуздар. Тараптар, мен сиздерге эмне үчүн доо арыздын жарым жартылай канааттандырылгандыгын түшүндүрүп кетейин. Анткени соттун жүрүшүндө, сот отурумунда өзүңүздөр көрдүңүздөр, 8,870 сом жоопкер өз ыктыяры менен доогерге төлөп берген. Ал эми моралдык зыян Кыргыз Республикасынын жарандык кодексинин 1027 беренесинин 3-чү бөлүмүнө ылайык өндүрүлгөн жок. Анткени жарандардын мүлктүк укуктарын бузууга алып келген аракет, аракетсиздик менен келтирилген моралдык зыяндын орду мыйзамда каралган учурдан тышкары толтурулбайт. Ал эми Кыргыз Республикасынын жарандык кодексинин 14-чү беренесине ылайык укугу бузулган адам өзүнө келтирилген зыяндын ордун толтурууну талап кылууга акылуу жана укугу бузулган адам алынбай калган пайдасы менен катар кирешелерден кем эмес өлчөмдө ордун толтурууну талап кылууга укуктуу. Ошондуктан доогердин арызы жарым жартылай канааттандырылып, көрбөй калган киреше үчүн 158,226 сом, жактоочунун кызматына төлөгөн 5,000 сом, жалпы 163,226 сом өндүрүлдү. Андан сырткары жоопкер сизден мамлекеттик алым үчүн 10% мамлекеттик алым 16,322 сом 60 тыйын өндүрүлдү. Ошондой эле мен сиздерге жүйөлүү чечим менен 5 күн мөөнөт ичинде таанышыңызда аларыңыздарды, андан сырткары 5 күн мөөнөт ичинде сот отурумунун протоколу менен таанышып, ага сын пикир келтирериңерди түшүндүрөмүн. Чечимдин мазмуну түшүнүктүү болдубу? Түшүнүктүү. Сот отуруму жабык деп жарыяланат. Мыйзамдыга баш ийиш керек. Мен өтүнүп соттун чечими болгондо аткарышым керек. Мындай билгенде мен түштөн тамак ичпей эле ошо малдын жанында жүрө берсем болмок экен кечинчи. Маңдайга жастыгы эми төлөм мыйзам чегинде. Бүгүн мен абдан кубанып турам. Себептен өзүңөр билесиңер, бул иш былтыр болгон окуя болчу да. Андан бери канча чуркадым, канча деген акчалар кетти, кай жака кагын кайрылган жокмун. Бирок бүгүн моунтуп келип туруп сотко ыраазы болуп атам, баардыгын туура чечим кабыл алды дейм. Сотко ишенип калдым, муну менин адвокатыма дагы абдан жакшынакай мага жардам берди.